11 каналында өтүп бараткан күндүн кызыктуу маалыматтарын баяндап беребиз. Мен Айгерим Жаныкул. Кыскача алар тууралуу. Офшордон келген документтерден Ата Мекендин изи чынында эле барбы? Текебаев бул маалыматты каралоо деп, комиссия түзүүнү сунуштады. Ал эми каршы чыккан президенттин өкүлүн Ата Мекендин лидери бүгүн парламент дубалында зекип ачууланды. Бул арада Белиздин Жогорку сотунун өкүлү кыргыз тарапка документ тууралуу жообун узатты. Ал эми үгүт иштери башталганы менен азырынча ал кызый элек. Анткени менен партиялардан түшкөн убадалар канчалык реалдуу, аларды аткаруу мүмкүнчүлүгү барбы? Толугураак баяндоого өтөбүз. Ушубай кеч калайм уулу, парламент дубалында болгон бүгүнкү кайым айтышуулардан баштайбыз. Тагыраагы, Мегакомдун айланасындагы чыр боюнча Өмүрбек Текебаевдин УКМК тараткан документтер боюнча комиссия түзүү сунушуна президенттин Жогорку Кеңештеги өкүлү Молдокун Абдылдаев каршы чыкты. Абдылдаев буга чейин түзүлгөн депутаттык комиссия Бакиевдин улутташтырылган мүлктөрү, анын ичинде Мегаком боюнча маселени дагы карап жатканын айтып, андыктан мазмуну бир деген маселени айтты. Текебаев болсо учурда президент жана аппараты жасалма документтер менен каралоо иштерин токтотпой жүргүзүп жатканын белгилеп, Белизгейт Бакиевдин учурундагы матрешка гейтке окшоп турганын айтып, акыры кайым айтышууларга чейин жетти. Мындан соң Ата Мекендин лидери Абдылдаевди акыйлашканын токтотуусун талап кылып, зекип да өттү. Эске салсак, дүйшөмбүдө коопсуздук кызматы оппозициядагы Ата Мекендин үч депутаты Өмүрбек Текебаев, Аида Салянова жана Алмамбет Шыкмаматовдун Альфа Телекомдон 50 пайыздык акциясын сатууну көздөгөн деген маалыматын тараткан болчу. Атайын кызмат болсо бул маалыматты Борбордук Америкадагы Белиз өлкөсүнөн алынган документтерге таянып билдирген. Президент Алмазбек Атамбаев аны тезинен текшерип чыгууну тапшырган болчу. Бул арада болсо Белиз өлкөсүнүн Жогорку сотунун каттоочусу Эдмунд Оливер Пенил документке кол койгон жергиликтүү адвокаттын гана колун тастыктап, өз мөөрүн басканын, кыргыз тарапка жиберилген документтин мазмунунан кабары жок экендигин Азаттыкка билдирди. Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы жарыяланган документ Белиздин расмий органдарынан жиберилбегени белгилүү болду. 14-ноябрда Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын төрагасы Абдел Сегизбаев Белиз мамлекетинин расмий органдарына траст документтер алынганын жана ал 2012-жылы апрелде Альфа Телеком компаниясынын ошол учурдагы акцияларын улутташтырыла элек бөлүгүн сатуудан түшкөн 50 миллион доллардан ашык суммасын Саутфилд компаниясынын алынышына мурдагы жогорку кызматтагы үч адам деп, жогорудагы биз атап өткөн депутаттарды айткан болчу. Башка кабарлардан: Бишкекте баңгизатты сатып жаткан жерден эки милиция кызматкери кармалганын Ички иштер министрлигинен билдиришти. Буга чейин министрликтин ички коопсуздук кызматына оперативдүү маалымат келип түшкөн. Анда милициянын офицерлери башында турган кылмыштуу топ көптөн бери баңгизатын сатуу менен алектенип келгени айтылган болчу. Атайын текшерүүнүн жыйынтыгында бул маалымат тастыкталган соң, Бишкек шаардык прокуратурасы тарабынан кылмыш иши козголду. 16-ноябрга караган түнү кармалган кызматкерлер Бишкек шаардык 1-Май райондук бөлүмүндө иштегендери маалым болду. Кармоо маалында алардын жанында 60 000 сомдон ашык каражат, анан дагы баңгизат алынган. Шайлоо темасын улантабыз. 11-декабрда өтө турган шаардык кеңештеги шайлоо үгүт иштери башталганы менен азырынча кызыды деп айтуу эрте эле калат. Бирок партиялардан шайлоочулардын көңүлүн алуу үчүн убадалар жай баштады. Бул жолу шайлоого бара жаткан 14 партия ичинде былтыр парламенттик шайлоого катышкандар дагы бар. Партиялардын көбүнүн шайлоо алдындагы программалары, ошол эле платформалары деле окшош болууда. Карапайым шайлоо үчүн тандоо кылыш балким кыйынга турар. Андыктан 11 каналы буга чейинки ал партиялар кандай убада берген, мына ошолорду эске салууну чечти. Элнора Сагындык кызы улантат. Ооба, рахмат. Ушул Жогорку Кеңеште ушул тапта отурган алты партиянын экөөсүнөн тышкаркы төрт партия ушул жергиликтүү шайлоого, кеңештерге ат салышууда. Ата Мекен менен Бир Бол партиялары бул жолу шайлоолорго катышуудан баш тартышты. Ал эми калган СДПК, Өнүгүү Прогресс, Республика Ата Журт жана Кыргызстан партиялары жергиликтүү кеңештерде өздөрүнүн күчтөрүн сынап жатышат. Албетте, бул партиялар былтыр парламенттик шайлоого карата өткөн ушул үгүт иштеринде ополтоодой убадаларды берген. Азыр ошолорду четинен эсиңиздерге сала кетсем, алдын ала ушул учурда бийликтеги Социал демократтар партиясынан баштасам, былтыр парламенттик шайлоо алдында бул партия башка партиялардай эле бир катар убадаларды, сөз берүүлөрдү берген болчу. Алардын эң биринчиси эле ошол бул партия жакынкы 5 жыл ичинде Кыргызстанда 60 чакты кичи ГЭСтерди курууга сөз берген. Мындан тышкары, ушул 2015, 2016-жылдары ошо Кыргызстандагы ремонтко муктаж же болбосо эски болгон бир дагы мектеп калбайт деп айткан болчу. Мындан тышкары, социал демократтар ошондой эле өлкөдө соттук органдарды, системаны реформалоону, ошондой эле тартип коргоо органдарындагы реформалоону убада кылган эле. Дагы ушул эстеп кетсек, ошондой эле бул социал демократтар берген убадалардын катарында ушул жогорку окуу жайларда окуп жаткан студенттердин стипендия акысын 2000 сомго көтөрүү дагы айтылган болчу. Ал эми экономика жаатында болсо, ушул оруттуу эсте калган дагы бир чоң убада бул ушул жакынкы жылдары Кыргызстандын ар аймагында 10го жакын ошол өнөр жай тармагындагы ишканаларды куруп жана элдерди иш менен камсыз кылуу сөздөрү айтылган. Кийинки партия бул «Өнүгүү прогресс» партиясы. Бул партия, башта айткандай, жергиликтүү кеңештерге шайлоого катышып жатат. Буга чейинки берген убадаларын эстей турган болсок, бул партия ушул былтыр, 2015-жылы, Кыргызстандагы 35 000 чакты ушул дыйкандарга, фермерлерге жалпы суммасы 7 миллиард сомго жакын насыяларды жеңилдетилген үстөк пайыздар менен, жеңилдетилген шарттар менен беребиз деп убада кылышкан. Мындан тышкары, ушул былтыр бул партия Кыргызстанда балдарга карата сексуалдык зомбулук күчөп жаткан убакта педофилдерди ушул өлүм жазасына буйрук боюнча чараларды баштайбыз деп айткан болчу. Ошондой эле «Өнүгүү прогресс» партиясына тийиштүү убадаларды дагы эске ала турган болсок, булар ушул Кыргызстанда пара алган чиновниктердин тизмесин тизип, ошолорду жарыялайбыз жана муну менен өлкөдө коррупцияны бир канча деңгээлге кыскартабыз деген ойлорду айткан болчу. Бишкек шаарына байланыштуу ошол убадаларынан бул партия ушу былтыр бюджеттик кызматтарда иштеген мугалимдерге же болбосо доктурларга баягы атайын арзандатылган баада дүкөндөрдү ачуу боюнча дагы сөздөрүн берген эле. Кийинки партия бул «Республика Ата Журт» партиясы. «Республика Ата Журт» партиясы былтыр ушул парламенттик шайлоо алдында ушул Кыргызстанда ириде турак жай маселесин чечебиз деген маселени көтөргөн болчу. Өзүңүздөр билесиңер, Бишкек шаарында ушул турак жай маселеси абдан курч турат. «Республика Ата Журт» партиясы ушул өздөрү сунуштаган ипотекалык программа алкагында ошол насыяларды беребиз жеңилдетилген шартта, ар бир үй бүлө үйлүү, турак жайлуу болгондой кылабыз жана анын шарттарын 10 жылга беребиз, 10 жылга 10 пайыздык үстөк пайыз менен жеңилдетилген шартта беребиз деп айткан болчу. Дагы бул партиянын ушул Бишкек шаарына байланыштуу убадаларынын бири, алар ушул жакынкы аралыкта Бишкекти Борбор Азия аймагындагы эле эмес, евразиялык аймактагы экономикалык жана бизнес борборго айлантуу амбициялары менен бөлүшкөн болчу. Ал эми Ош шаары боюнча бул партия ал шаарды ушул өрөөндөгү өзүнчө бир маданий борборго айлантуу тууралуу сөз кылган. Мындан тышкары, бул партиялардын убадаларын эстей турган болсок, ушул «Республика Ата Журт» мамлекеттик кызматта отурган чиновниктердин санын эки эсеге кыскартууну сунуштаган жана ушул сунушту ишке ашырууга болгон аракетин жасайбыз деген сөздөрүн берген болчу. Соңку ушул төртүнчү партия бул «Кыргызстан» партиясы. «Кыргызстан» партиясы былтыркы шайлоо алдында Кыргызстанда ушул пенсионерлердин пенсия акысы үч эсеге көбөйөт деген убадасын берген болчу. Мындан тышкары, Кыргызстандын ар бир бурчундагы ар бир айылда өзүнчө баягы медициналык борборлор, ал эми ар бир райондо жок эле дегенде бирден оорукана болот деген ушул медициналык тармактагы көйгөйлөрдү чечүүгө сөзүн берген. Мындан тышкары, ошо «Кыргызстан» партиясынын шайлоо алдындагы убадаларынан эстей турган болсок, дыйкандарлардын продукцияларын мамлекеттик сатып алуулар боюнча кепилдиктерди ишке ашырууга сөздөрүн берген болчу. Бул партия бул жолу дагы ушул жергиликтүү шайлоого карата, Бишкек шаарына карата өзүнүн убадаларын бере баштады. Алар азырынча ошо калган Бишкек шаардык кеңешке аттанган 14 партиянын убадаларынан өтө деле айырмаланып кетти деп айтканга болбойт. Бул жолку шайлоого аттанган партиялардын убадаларында кандай өзгөчөлүктөрдү байкасак болот экен? Ооба, башта айткандай, ушул жалпы жонунан жергиликтүү кеңешке Кыргызстанда 14 партия ат салуушуда. Анын төртөөсү ошол негизги оюнчулар деп коет. Учурда парламенттик курамга кирген дагы партиялар бар. Эми азыр ар бир партиянын берген убадасын айта турган болсом, бул кайсы бир деңгээлде кыйыр болобу же тикелей болобу, өзүнчө бир үгүткө жатып калышы мүмкүн. Андыктан мен жалпылап айтып өтөйүн. Негизинен ушул жергиликтүү кеңешке бара жаткан партиялардагы күрөш, ушу Бишкек шаарына болгон кеңешке карата ушул күрөш, негизги күрөш ушул жерге болот деп айтылып жатат. Жана убадалардын ушул көбү, баягы жалпылап айтканда, үч топко бөлүп койсо болот. Бул Бишкек шаарынын бюджети боюнча убадалар, аны болушунча рационалдуу колдонууга, шаарды көтөрүүгө болгон убадалар болуп атат. Мындан тышкары, шаардын тазалык маселеси жана үчүнчү бул коомдук транспорттун абалы жана аны жакшыртуу болгон аракеттер, сунуштар болууда. Айталы, ушул айрым партиялар ушул шайлоо алкагындагы убадалардын арасында ушул Бишкекте коомдук транспортту толугу менен бекер кылабыз деген дагы ойлорду айтты. Бирок азырынча мындай убадалар баягы шайлоочулар мындай убадаларга анча деле ишеңкиребей турат деп айтсак болот. Убада убада менен, бирок аны ишке ашуусунун дагы жол жоболору бар эмеспи? Партиялардын убадалары канчалык реалдуу жана аларды аткаруу мүмкүнчүлүгү канчалык деп бааласак болот? Ооба, башында эсиңиздерге салып өттүк, мурунку жылы шайлоо алдында убадалар кандай болгон, азыр убадалар кандай болуп атат. Шайлоочулардын ушул кулагына күмүш сырга катары айтат элек. Негизи кайсы гана партия болбосун же кайсы гана талапкер болбосун, ал ушул шаардык кеңешке өтсө, берген убадаларын толук аткарат деген кепилдик жок. Анткени өзүңүздөр билесиздер, шаардык кеңеште чечим жалпы кабыл алынат. Шаардык кеңештин курамы түптөлгөндөн кийин ал жакта дагы парламенттегидей эле көпчүлүк коалициясы, азчылык коалициясы түзүлөт. Көпчүлүк коалициясына кирген партиялар жана талапкерлер ушул шайлоо алдында берген убадаларын ишке ашыруу боюнча аракеттерди жасайт жана жалпы колдоо, алардын сунушу жалпы колдоо тапса гана ал ишке ашырылат. Мындан тышкары, транспорт жаатында дейлиби, мисалы үчүн, сырттан автобустарды же болбосо троллейбустарды, транспортторду сатып келүү боюнча убадалар, бул эми баягы жумшактатып айтканда, бир талапкердин же болбосо бир шаардык кеңешке өткөндөн кийин дагы, ушул шаардык кеңештин депутаты болгондон кийин дагы анын компетенциясындагы нерселер эмес. Ошондуктан шайлоочулар ар бир партиянын шайлоо платформалары менен, программалары менен абдан терең кунт куюп таанышышы зарыл. Бирок бул жерде дагы бир нерсе: ушул партиялардын шайлоо тизмесине карата карап дагы добуш берүү бир аз опурталдуу болуп турат. Анткени буга чейинки тажрыйба көрсөткөндөй, шайлоочулар кайсы бир талапкер үчүн добушун беришет, бирок шайлоонун жыйынтыгы чыккандан кийин партиялардын жетекчилери ошол тизмедеги адамдардын ордун алмаштырып коюшу ыктымал жана мүмкүн нерсе. Рахмат айтам, Элеонора Сагындык кызы болду. 11-декабрда өтө турган шаардык кеңештерге болгон шайлоого карата башталган үгүт кампанияларынын жүрүшү туурасында айтып берди. Биз болсо соңку кабарларды баяндообузду улантабыз. Сиз кабардар боло элек бул жаңылыктар калды. Кайкура шаарында миңдеген туристтер коопсуздук жайларга көчүрүлүүдө. Жер титирөөнүн кесепетин жоюуга Австралия, Канада, Американын аскердик кемелери жардамга келишти. Тажикстанда болсо президент күнү белгиленүүдө. Эми улут көсөмү Эмомали Рахмон деп аталган орден мамлекеттик сыйлыкты негиздөөдө кармалган. Белгилүү кинорежиссер Болот Шамшиевке Түрксойдун алтын медали ыйгарылат. Сыйлык тапшыруу кыргыз киносунун 75 жылдыгына арналган кечеде болмокчу. Бириккен Улуттар Уюму Социалдык жана гуманитардык маселелер боюнча комитети Крымдагы адам укуктарынын бузулушу боюнча резолюцияны кабыл алды. Кабыл алынган резолюция Крымда жашагандардын укугу тебеленип жатканы, орус бийлиги мындай мамилесин токтотушу керектиги белгиленет. Ошондой эле Орусиянын жарым аралга чет өлкөлүк байкоочулардын киргизбей жатышы дагы сындалган. Кабыл алынган ушул документке карата Америка Кошмо Штаты, Британия, Канада өлкөлөрүнөн тышкары дагы 73 мамлекет добушун берди. Ал эми каршы добуш берген саны болсо 23. Алардын арасында Казакстан, Армения, Өзбекстан өңдүү мамлекеттер бар. Ал эми Кыргызстан болсо жана ошондой эле Тажикстан мамлекети добуш берүүдөн баш тарткандардын катарын толуктады. Австралия, Канада, Американын аскердик кемелери ууда жер титирөөнү баштан кечирген Жаңы Зеландиядан жабыр тарткандарга жардам берүүдө. Кайкура шаарында миңдеген туристтер болсо коопсуз жайларга көчүрүлдү. Ал эми жергиликтүү жашоочуларды көчүрүү шейшемби күндөн баштап башталган болчу. Эске салсак, 14-ноябрда Жаңы Зеландияда жекшембиде күчү 8 баллга жеткен зилзала болуп, эки адам каза тапкан. Жаңы Зеландия аркылуу Тынч океандын оттуу шакекчеси же болбосо жанар тоо менен тектоникалык катмарлар 40 чакырымда өтөт. Бул шакекче Тынч океанды. Курчап, Түндүк жана Түштүк Америка аркылуу Аляскага чейин жетип, анда Япония, Индонезия жана Филиппиндер өлкөсүндө бурулат. Ал эми Жаңы Гвинея менен Жаңы Зеландияга чейин дагы агымы бармакчы. Эми коңшу Тажикстандан кабар алыңыз. Душанбеде бүгүн, 16-ноябрда, президенттин туулган күнү белгиленүүдө. Буга чейин тиешелүү мыйзамга өзгөртүү киргизилген соң, бул кошуна өлкөнүн жылнаамасына дагы бир майрам кошулган. Бул күндү утурлай өлкөнү 25 жылдан бери башкарып келе жаткан 64 жаштагы Эмомали Рахмон атындагы орден мамлекеттик сыйлык катары жарыяланды. Мындан башка Рахмон өзүнүн урматына карата музей ачуусуна, түбөлүк аны кылмыш жоопкерчилигине тартпоо боюнча мыйзамга кол койду. Эмомали Рахмон 1992-жылы дал ушул күнү президенттик кызматка киришкен. Тажик президенти былтыр жыл соңунда тынчтык жана биримдикке негиз салуучу журт башы жөнүндөгү мыйзамга кол коюп, өзүнө улут көсөмү макамын ыйгарган болчу. Өлкөдөгү айрым саясатчылар бул кадамды демократияны мазактоо катары баалашкан болчу. Анткени менен оппозицияга карата басым, кысым жана куугунтуктоолордун улам тажик коомчулугунда азыр бийликтин соңку адамдарын ачык сындагандар жок эсе. Тажикстан президенти президент күнүн белгилеп жаткан Борбор Азиядагы жалгыз өлкө эмес. Маселен, Казакстанда дагы 5 жылдан бери 1-декабрды өлкөнүн алгачкы президенти Нурсултан Назарбаевдин туулган күнү катары белгилеп келе жатат. Белгилүү кинорежиссер Болот Шамшиевке Түрксойдун алтын медали ыйгарылат. Бул туурасында уюмдун өкүлү Кожогелди Кулуев билдирди. Советтер Союзунун жана Кыргызстандын эл артисти Болот Шамшиев бул сыйлыкты түрк дүйнөсүнүн кино тармагына олуттуу салым кошкону үчүн сыйланууда. Чыңгыз Айтматовдун белгилүү чыгармалары «Ак кеме», «Эрте келген турналарына» тасма тарткан таланттуу инсанды сыйлоо 17-ноябрда болмокчу. Сыйлык тапшыруу азыр эми кыргыз киносунун 75 жылдыгына арналган кечеде өтөт. 11 каналы менен жаңылыктардан артта калбайсыз. Бизди 11.kg дареги боюнча дагы интернеттен акмалап туруңуз. Аты жөнүм Айгерим Жаныкул. Кечиңиз жакшы жаңылыктар менен улансын. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта калыңыздар.